Эй, туугандар, эй, ассалам алейкумдар, балбандар, чарбагерлер, койдун күчтүүсүн кармагандары. Азыр ушу койлорду мен силерге көрсөтөм, туугандар. Анан жанагы мен видео тартканда келгенде мен сүйлөй албайм, өзүң сүйлөп кое бер экен деп, бирдеке кылып окшотуп биягын дегендер көп болот да, туугандар. Мен сөзгө жогоруракмын дегендер. Бул агам дагы ошондой экен. Мага түшүндүрдү, ошол боюнча мен сиздерге түшүндүрүп берем эми. Туугандар. Азыр канча баш экенин, эмне экенин унутуп калдым. Азыр койлорду көрсөтө берейин. Бул койлор, туугандар. Мыналар ушу эрте жаздагы козулар дейт, мына. Ушул туугандар. Булар ушу ургачылары болуш керек. Эркектердин кочкорлорун баарын саттым деген. Мына төрт тиш койлор, туугандар. Булар адамдан дагы алысыраак болуп калыптыр булар. Анан акам буларды алып келген. Түгү булар Тажикстандан чыккан болгон. Заказ менен чыккан болгон булар жанагы. Бир күчтүү койчуман койлорун кылдап туруп, жаманын чыгарган эмес. Булар өздөрү барып туруп, жакканын терип келген болгон. Айтышы боюнча. Анан ушунга окшогон жылтырагандарын, күчтүүлөрүн булар алып келген козу маалында. Андан бери Кудай буюрса, мына азыр ушу үчүнчүсүнбү? В общем, төрт тиш болду да. Канчанчы козусун алып атат билбейм. Төрт тиш болду азыр. Канча баш эле общий? Чоңдору. Тубары. Төрт токту бар экен. 35 тубар кой бар экен, туугандар. Анан мынтип азыр мына ушу төлдөп баштаган чак экен. Бу жерде дейт экиден туйдургандар дагы көп дейт. Канчасы төлдөдү? 11 койдон үчөө эгиз тууптур. Ушу койлордун арасында көп дейт. Мурда дагы көп алгам дейт. Ушу козулар экен ал. Фигурасын көргүлө бу жаныбардын. Мына мунун жалгыз козу бар экен мына. Буну көргүлө кетип атканын, туугандар. Жакыныраактан тартайын десем эле качат булар менден. Төрт тиш койлор. Ушундай узун фигуралар дагы жайында. Анан буларды койчуманга дагы бербей, элдин коюна кошпой, өзү жайлоого чыгып 2 жылдан бери багып келет экен. Мына ошо. Мына ушу козу окшойт ушу. Төрт токту бар экен да ошо туугандар. Төрт токту бар экен, 35 тубар кой. Тууганы тууптур, туу эле кем туу деген. Жалал-Абад областы, Ноокен району. Каяка карайт бу? Кайсы айылга карайт? Сакалды айыл өкмөтүнө карайт, туугандар. Ушул телефон номерлер боюнча кайрылып сурап биле бересиздер. Канча сомдон дейбиз булун? 30 кеми дагы барбы? Кеми жок дейт. Өтө жакын баасы дейт. Өтө жакын баасы 30 дейт, туугандар. Нары айда, бары айда, бери айда деп туруп тартып атам, туугандар. Мына козулар ушулар. Энелери ушулар, туугандар. Ушу тосуп турган качып кетип калды аты. Мына ошо төрт токтунун бириси экен мына. Мына турган чекедеги мына. Ушул эне койлор, туугандар. Ушул эне койлор. Ушу мен сурай албай калган суроолорду бере бересиңер, туугандар. Жылына экиден төрө алдасызбы же кандай болуп атат? Бирден элеби? Бир. Порода ошондо кайер бу? Мачинский болуп калат, а? Мачинский порода экен, туугандар. Мына атайын терип көрсөтпөйм, ушу айланып баарын көрсөтөм, туугандар. 30 миңден. Оптун баарын бир сатабызбы же бөлүп сата беребизби? Оптун бир сатабыз, а? Арасында кысырлары бар бекен, жок экен, карадыңызбы? Алла билет эми, болуп калышы мүмкүн эми. Эми төлдөп баштады мына. Туугандар. Дагы бир аралап коеюнчу. Жакшы тартпай калыпсың да дебесин. Дагы биринтип туруп бир аралап коеюнчу. Ошо күчтүүлөр ортодо жүрөт да, чекелебейт алар. Мына моңгошогон кара койлорду карагыла. Муну экөө экен мына. Мында бир, мында эки токтулар. Мында үчүнчүсү жүрөт. Ононда мына. Мында төртүнчүсү жүрөт. Ортодогучу. Жаздагылар, а? Козулар дагы даяман. Дадыл экен. Ушу, туугандар, Жалал Абад облусу, Ноокен району, Сакалды айыл өкмөтүнө караштуу. Кайсы айыл? Кызыл Аскер айылы. Келип сурап биле бересиңер. 30 миңден экен, туугандар. Ошо козулары менен чогуу дейм, а? Козу менен ушу чогуу, баягы төрт токтого отдельный баа болот, а? Тубар койго 30 миңден сурап атат экен. Төрт тиш козулар. Козулар дейм да, койлор. Дагы мен бербей калган суроолорду өзүнө берип сурай бересиңер. Тынч болгула, бар болгула, туугандар. Иштерге ийгилик, тапканыңарга береке. Ассалам алейкум барыңарга.